Оза, саламатсызбы? Саламатсызбы, Жумагүл? Мынакей, биз азыр студияда айтып жатабыз, быйылкы жылы окуучуларга билим берүүдө ата энелердин дагы орду чоң болду деп. Деги эле биз сизден суралы жана чогуу көрөйлү деп турабыз. Ооба, азыркы учурда биз дагы мына ушул онлайн окутуу негизи кандай жүрүп атат, мыкты окуучунун алдына келип калган учурубуз. 10 жаштагы Жаннат онлайн окууну мыкты өздөштүргөн окуучулардын катарын толуктайт. Ал бүгүн Жалал-Абад облустук медиа борбору тарабынан акыркы коңгуроо аземинин урматына даярдалган онлайн көрсөтүүнүн кичинекей каарманы. Кыйынчылык жок, жөн эле сабак аткарабыз. Мектепте аткаргандай эле экен, просто үйдө отуруп аткарабыз телефон аркылуу. Өлкөдөгү эпидемиологиялык абалга байланыштуу 8 апрелден тарта республикадагы бардык мектептер аралыкта окутууга өтүшкөн. Албетте башында бир топ кыйынчылыктар да болбой койгон жок. Анткени мындай усулдагы окутуунун пайдалуу жактары да арбын болгондугун эл агартуу тармагынын өкүлдөрү түз эфир учурунда ырасташты. Биринчи кичине көйгөйлөр башталганы менен кийин ал көйгөйлөрдүн баардыгын четте калдык десек биз жаңылышпайбыз да. Аралыктан окутууда ушу шаардык билим берүү кызматкерлери жалпы жамаатыбыз менен ушу окуучуларга болгон өзүбүздүн жардамдарыбызды көрсөттүк. Жана ошондой эле Zoom, WhatsApp, Instagramдар аркылуу дагы биздин мугалимдер ушу окуучулар менен аралыктан байланышып, алардын түшүнбөгөн суроолоруна жооп берип, жаңы тапшырмаларды берип, ошолор менен мындайча айтканда эртеден баштап кечке чейин иш аткарды десек жаңылышпайбыз да. Бүтүнчүнүн алдында чоң жоопкерчилик турат. Бул алдындагы мамлекеттик жыйынтык аттестацияларын тапшыруу, ошондой эле жалпы республикалык тестти тапшыруу турат деп. Ушул жалпы республикалык тесттин жыйынтыгы боюнча жогорку баллды алгыла, буюрса алтын сертификатты алгыла. Анан өзгөчө айтайын дегеним, ушул бүтүрүүчүлөрдү окутуп тарбиялаган мугалимдерди өзгөчө айтып кетейин деп атам. Себеби аралыктан окутууда жалпы областыбыздын, жалпы республикабыздын мугалимдери өздөрүнүн чын эмгегин, ден соолугун, чымыркаган эмгегин аяган жок да. Акыркы коңгуроо аземдерине онлайн форматында кайсы мектеп кандай даярдыктарды көргөндүгүн, анан калса 2 ай аралыгында билим берүү деңгээлинде өзгөрүүлөр боюнча маалыматтар түз эфирге камтылды. Балдар да кыйналды, биз да кыйналдык. Кудайга шүкүр, азыр мугалимлерimiz барды балдар менен бирден байланыша geçip Zoom аркылуу программалар менен сабакларыбыз уланып кеткенбиз. Анан мындан сырткары Вайсифул деген психолог центр менен немесе Англияда балдар менен психолог жактан жардам берип, кандай даярданышып керек, му учурда кандай сабакларга мотива болушу керек информация берип, балдар кызыктуу немесинде сабаклар өттү. Бүтүрүүчүлөрдүн урматына 7 дубандын медиа борборлорунун башын бириктирген ЛТРдеги онлайн телекөрсөтүүдө балдары дүйнөлүк олимпиадаларда ийгиликтерди багындырган окуучулардын ата энелери туура тарбия берүүнүн сырлары менен бөлүштү. Бул биринчи кезекте ата эненин батасы. Көп бата кылыш керек, көп дуа кылыш керек да. Тасторкондо болобу, сапарда болобу, кайсы жерде болбосун, баласына көп бата кылыш керек. Аябаш керек. Бул эч нерсени талап кылбайт. Бул убакытты гана талап кылат. Отуруп көп жерде бата кыла бериш керек. Балдарым мээнети кайтсын, балдарым келечеги кемин болсун, балдарым ырыскысы бийик болсун, ыймандуу болсун дегендейчи көп да эми каалоо тилектер. Ал эми экинчи нерсе бул таза мээнет деп ойлойм да. Балдарга дайыма адал эмгек менен, маңдай тер менен тапкан азык менен азыктандырып, кийимди кийгизип, билимине да башкасына да ошону сарпташ керек деп ойлоп атам да. Ал эми үчүнчүсү албетте убакыт бөлүш керек. Бүгүнкү өзгөчө кырдаалда, өзгөчө белгиленген акыркы коңгуроо Жалал-Абад областында жогорку деңгээлде дистанттык форматта өткөрүлдү. Ага арналган түз эфир болсо жагымдуу чыгарма менен жыйынтыкталды. Акыркы коңгуроо дегенде эле биз ушу Бекбарбиев агабыздын окуучулук күндөрүн эстейбиз. Айрыкча ошол биздин убактарда көп ырдалды. Актай барак алганмын, ак кайык жасаганмын, окуучулук өмүрүм деп жазганмын.